биринчи радиосун облусунан угуп жатасыздар. Ошондой эле Жалабат медиа борборунун Жамедиа YouTube канал аркылуу да көрсөңүздөр болот. Бүгүн 2-апрель учурдагы абалга байланыштуу кырдаал жөнүндө жана элден келген суроолорго жооп берүү үчүн бүгүн бизде түз байланышта Жалабат облусунун Жалабат шаарынын жана Сузак районунун коменданты милициянын полковниги Жоробек Жеңиш Мамайусупович жана ошондой эле Сузак районунун акими Умушев Эрмекбай Аляновичтер келген. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы. Алгач Жеңиш Мамайусупович, сизге суроо. Жалабат облусунда өзгөчө абал жарыяланган аймактарда 2-апрелге караган түнү кандай өткөрдүңүздөр? Кечеден баштап катуу көзөмөл өз жемишин берди. Мына ушул туурасында кененирээк маалымат берип өтсөңүз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу биздин жарандар, жалпысынан өткөн сутка ичинде Жалабат облусунда андан сырткары өзгөчө абал коменданттык саат киргизилген Жалабат шаары жана Сузак району боюнча коомдук саясий жана криминогендик абал туруктуу боюнча сакталды. Статистикага келсек, бир күндүн ичинде жалпысынан облус аймагында 18 кылмыш катталды, анын ичинен 16 бети ачылды. 16 кылмыштан ачылган кылмыштардын өзгөчө оор кылмыштар жок. Болгону 2 факты белгилеп кетким келет. Бундан алгачта айтып жүргөндөй, азыркы мезгилде биздин шарттарга, абалдарга жана эпидемиялык кырдаалга жараша тилекке каршы кээ бир жарандар элге туура эмес маалымат жеткирүү, тасталбаган маалыматты WhatsApp-ларда сактагыла жана чөчкүргө таратуу фактылар экиси аныкталды. Ваши дети. Жарандар ким таратканы аныкталды. Таким образом, общие проводились профилактические беседы, все они были предупреждены. Предложите ему те формат YouTube канала. Берүүгө калганды кошул. Жалабат шаары жана Сузак району боюнча өткөн суткада 95 Түк медиа борбор жаран кармалды. Алардын Поисекульская область аныкталып, тиешелүү иш-чаралар өткөрүлүп кое берилген. Ошол эле мезгилде шаар жана Сузак району боюнча пропускной пункт деп коебуз. Ошол пропускной пунктка жараша өзүнүн автоунаалардын пропускасы жок, кээ бир учурларда документтери жок. Кээ бир учурларда тилекке каршы автоунааны мас абалда башкарган жарандар кармалды. Жалпы саны алардын саны 47. Тиешелүү айыптуу стоянкалар токтотулуп, азыркы мезгилде териштирүү иштери жүрүп атат. Негизинен азыркы мезгилге жалпысынан Сузак жана Жалабат шаары боюнча коомдук саясий жана криминалдык кырдаал туруктуу. Рахмат. Алгач журналисттердин суроосунан баштасак, Ынтымак телевидениясынан Көчкөнбай уулу Калыбектен суроо. Көчөдөн кетип жаткан эле адамдардын баарын кармап жатасыздар. Ошондо алар качан магазинге же дарыканага барыш керек? Мен өзүм мындай көйгөй бар. Мен өзүм Дөмүр айылында турам. Ырыс айыл өкмөтүнүн аймагында дыйканчылыкка жерим бар. Жазгы талаа иштери башталып, бирок ошол эле жакка бара албай жатамын. Тамак аш, тракторго солярка, темир тезек сыяктуу керек нерселерге барып келип туруу зарылчылыгы жаралууда. Бирок пропуск алуу кыйын болуп жатат. Кантсек болот? Менин акыбалымдагыдай дыйкандар көп. Ушул маселени чечип берсеңиздер дейт. Жеңиш мырза, сизге. Дыйкандарга тиешелүү, айыл чарба тиешелүү маселелерди мына менин жанымда Сузак районунун акими отурат, жергиликтүү бийликтин өкүлдөрү. Булар менен сүйлөшүп, тыгыз байланышта болуп, айыл айыл жер жерлери боюнча жер иштете турган. Кандайдыр башка айыл чарпа иштери менен алек болгон жарандардын тизмесин тактап, биргеликте буларды аныктап, буларга тиешелүү өздөрүнө жараша иш чаралар өткөрүүдө биз уруксат белгилерини берип, буларга мүмкүнчүлүк жаратабыз. Анан коомдук жайда, көчөлөрдө чыгууда кээ бир жарандар тилекке каршы дагы деле кайдыгерлик кылып, биз тарабынан айтылган, эскертилген өзгөчө абалда коммуналдык саатта киргизген тартипти сактап атат. Биз жарандарга алгач жеткиргенде, азыр дагы бир ирет кайталап кетейин, урматтуу жарандарыбыз, биз көчөгө айрыкча соода түйүндөрүнө, дарыканага, ооруган жерлерге баргандарыбыз болгон эле үч эле шарт. Биз эгер муктаж болсок тамак ашка соода түйүнө чыгышыбыз мүмкүн. Эгер кандайдыр бир медициналык жардам керек болсо, ооруканаларга кайрылсак болот. И ошол жерде кандайдыр бир заматтуу дары дармек алууга биз ошол аптека деп коебуз, ошол жерге чыкса мүмкүн. Калган учурларда биз сунуштайт элек жарандарыбыз үй турагынан алыс кетпөсүн. Ооба, кечээ күнү Жалабат шаарында дагы иш чараларды катуу баштадык. Бир топ жарандарыбызды жогоруда айткандай кармап, документтерди текшерип, шаардык иштер бөлүмдөрүнө алып келип атабыз.
сырттан караганда ошондой көрүнүшү мүмкүн, бүт баарына кармап атат депчи. Бирок сөз гана биз карман кишилерди алгач аныктап тактап атабыз. Эмне себептен коомдук жерде көчөлөрдө жүрүшөт? И ошого жараша тиешелүү иш-чаралар көрүп атабыз. Рахмат. Сузак районуна тийиштүү Эрмекбай Алиянович, сизге суроом. Кишимжан Садыковадан келген Facebook баракчага ташталган суроолордон азык түлүк дүкөндөрүн 2 саатка болсо дагы ачып коюшпайбы? Алгач азык түлүктөрүбүз түгөп барат, алгач калган азык түлүктөрүбүз түгөп барат. Сузактын борборунда мына 4 күндөн бери дүкөндөр жабык. Бардык маалымат булактарында жабылбайт деп маалымат берилгени үчүн чен эле гана азык түлүк алган элек. Эми кандай күн кечиребиз? Жок дегенде мындан ары көчмө магазиндерди уюштурууну аким колго алса болобу дейт. Ошолго эле утурулай. Эрбол бол деген жараныңыздан азык түлүк менен айылдарды кантип камсыздап жатасыздар деп жооп берип койсоңуз. Негизи чындыгында Сузак район центри Сузак айылында өтө адамдардын көп баскандыгы, көп жүргөндүгүнөн кече 2-3 күндөн бери ушундай катуу тартип киргизилген. Бирок бүгүн мына айыл өкмөттүн башчысына да бир топ жарандар кайрылган экен. Ал жарандарга биз 4 магазинди ачып бердик. Бул ошол жерден соода кылса болот, бирок кезек-кезеги менен ачып берели деп атабыз. Бардык магазин бири-бирин атаандашып аткандыктан бүгүн кайсы магазин ачкан болсо, эртең башка магазин ача турган кылып, график кылып туруп соода кылганга шарт түзүп атабыз. Андан сырткары эми азык түлүк боюнча чындыгында Жеңишбек Мамайылышевичтен ар бир айыл өкмөт бирден, кээ бир айыл өкмөттөр экиден чоң грузовой машиналарга азык түлүк ташуу максатында пропускалар алынган. Ошол пропускалар аркылуу айыл өкмөттөр жетиштирип атат. Анан эми жетишпеген жерлери бар. Бүгүн азыр штабта бул жыйын телевидениеден чыккандан кийин Жеңишбек Жумаевич менен дополнительно дагы сүйлөшөбүз. Рахмат. Жеңиш мырза, сизге суроом. Кайрат Калилов деген жараныбыздан Сузак районунун Тайгараев айылында жергиликтүү тургундар жолдо эле жүрүшөт, жаш балдары көчөдө ойноп жүрүшөт, кечиндеси карап койсоңор болмок орган адамдары дейт. Аны менен катар Акберген Жүргөмовтан суроо. Сузак районунда 3 күн мурда 70 киши бет капсыз иштеп жаткан кирпич заводундагы жагдайга чара көрүлөт деген жооп берилген болчу, бирок эч кандай чара көрүлгөн жок. Видео далили бар дейт. Рахмат. Мен жогоруда айткандай ар бир аймакта милиция кызматкерлери өздөрүнүн жумушун алып барып атат. Тиешелүү аймактарда өздүк курам, жалпы күч каражаттар бөлүнгөн. Ал менен биргеликте жерлерде жер өкүлдөрү, жергиликтүү бийлик активдери катышып атат. Түшүндүрүү иштерди жүргүзүп атабыз. Тилекке каршы мына азыр жогоруда айтылгандай дагы деле маалыматтар, кайрылар болуп атат. Көчөдө жаш балдар жүрүшөт, кээ бир жерлерде чогулуп ойноп жүрүшөт, дагы деле кечинде элинин саны азайып атат депчи. Бул деле бир ирет кайрылуу деле эмес, мен муну маалымат ирети кабыл алып атам. Сиздерге чоң рахмат ушундай маалыматтар менен бизге түз эфирде. Андан сырткары өзүңүздөр билесиздер, биздин түз байланыш телефондор бар. Ошол жерге да бул суроолорду, бул сунуштарды, бул маалыматтарды бере турсаңыздар. Ар бир аймакта бөлүнгөн кызматкерлерге эртең менен баштап сутка бою түшүндүрүү иштери жүрүп, инструктаждар берилип, тапшырмалар коюлуп атат. Кээ бир жерде жумуштар асып аткан болсо, сиздер маалымат бизге берип туруңуздар. Биз тиешелүү иш чараларыбызды өткөрүп, кошумча кызматкерлерди жиберип, жер жерлерде элдин арасында тартипке чакырып, тартипти орнотууга даярбыз. Рахмат. Сузак районунун акиминен Назира Мамытова деген жарандан Кыз Көл айыл өкмөтүнүн айрым аймактары дезинфекцияланбай жатат, элдер тынчсызданып жатышат, керектүү каражаттар менен камсыздалса эл өзү деле дезинфекция кылып алууга даяр. Мисалы аталган айыл өкмөттүн Кашка Терек айылы аркылуу мал жандыктары жайлоого өтөт, элдин тынчсызданганын жөнү да бар. Аны менен катар Шаныгүл Жээнбекова деген жараныбыздан Ланданкара айылындагы 4 баласы бар, күйөөсү оорукчан, кайненеси да оорукчан келинге эмне үчүн гуманитардык жардам жеткен жок? Айыл өкмөтү жетпеди, кийинки келген жардамдан беребиз дептир. Эмне айылдын баары жакыр үй бүлөдөн бе? Биринчиден дезинфекциялоо иштери МЧС аркылуу чоң көчөлөр болуп атат. Анан эми ал эми санэпстанция кызматкерлери тарабынан именно ачак болгон жерлердеги үйлөр, мектептер, садиктер дезинфекцияланып атат. Ал эми Кыз Көл айыл өкмөтүнө бүгүн мына МЧС аркылуу 100 килограмм хлор бериле турган болду. Ошол хлорду техника таап алып айыл өкмөт өзү иштетсе болот. Бүгүн баардык айыл өкмөттөргө чачууга кечээден бери даярданганбыз, бирок погода жакшы болбой аткандыгынан ошол иштер токтоп турат. Мен ойлойм, бүгүн күн ачык болсо бул иштер колго алынат. Анан эми гуманитардык жардамдар боюнча чындыгында районго бир топ гуманитардык жардам келинди.
Ошол эле учурда гуманитар жардам келип аткан, берип аткан жеке ишкерлер өзүнүн методдору менен таркаткан учурлар болуп атат. Бирок мен мына райондун элине жана аз камсыз болгон үй бүлөлөрүн айтып коеюн. Бүгүн өкмөтүбүздүн токтому менен 471 тонна ун келе жатат. 471 тонна унубуз бул аз камсыз болгон, мүмкүнчүлүгү чектелген жана өзүнүн күнүмдүк тирикчилик менен алектенген адамдарга айыл өкмөттөр аркылуу бөлүштүрүлөт. Бүгүн биздин районго ал 471 тоннанын 100 тоннасы келип түшөт. Аны айыл өкмөттөр аркылуу алсаңдар болот. Анан эми кээ бир жарандарыбыз чындыгында жетпей аткан болсо, мына менин WhatsApp номерим турат, ушул номерга именно чындап кыйналып аткан болсоңуздар, кайрылсаңыздар, буну өзүбүз жардам бергенге аракет кылабыз. Рахмат сизге. Жеңиш мырза, сизге суроо Умиталиев деген жарандан. Сузак районунун жогорку зонасында ар бир айыл өздөрү блокпост коюп алышкан. Ошол өз алдынча тосулган жерлерде ар кандай пикир келишпестиктер жергиликтүү тургундар арасында чыгып жатат. Ошого коменданттан суранат элек. Өз алдынча блокпост койгондорго бирден солдат береби же эрежени түзүп береби же таптакыр постту алдырып салабы, ушул жагын чечип берсе жакшы болот эле дейт. Аны менен катар эле Назира Мамытова деген жарандан эл постко унаасын токтотуп коюп жөө шаарга келип кетип жатышат. Шыптыр буга азыр жол берилеби. Аны менен катар эле Мурат Бегимкуловтан дагы суроо: пропуск берүүнү качан жолго коебуз? Өткөрмө кагазын канча күндө берилип жатасыздар? 10 күндөн бери ала албай постордон азап менен өтүп атабыз. Эмне үчүн шаардан айылдарга азык түлүк ташууга тоскоолдуктар болуп жатат? Жеке унаа эмес, портер менен лабо тапкыла дедиңиздер эле. Аны таап иштесек блокпосттордо пропуск сурап жатышат. Комендатура менен посттор эки башка иштейсиздерби дейт. Рахмат. Постер боюнча Сузак районунун жогорку зонасы айрыкча. Жалпысынан район аймагында түшүндүрүш жүргөндө кээ бир жерлерде биздин активисттер өздөрүнчө жергиликтүү бийлик укук органдары менен блокпост коюлуп демилге жаш көтөрүшкөн. Негизи бул мыйзамга да каршы келбейт, азыркы мезгилдин талабы деп эсептейм. Кээ бир айылдарыбыз өзүнчө жарандар активисттер чыгып милиция кызматкерлери менен биргеликте кайрылып блокпостторду коюп атат. Бул жакшы көрүнүш. Негизи жарандарыбыздын өздөрү элдин саламатчылыгына биринчиден максат коюп, экинчиден ошол чочун жарандарды келип кеткениңиз, алардын кандайдыр медициналык тарабынан бир ооруга жугуштуу эмеспи, ошону шектенүү иретинде булар блокпостторду коюп атат. Келген жарандардын, жашаган тургундардын өздөрү билишет, ал жерде милиция кызматкерлери менен биргеликте жумуш алып барат. Болгон эле бир айылдан башка айылга барган кээ бир жарандар туугандарына барса, блокпосттогулар балким тааныбай, билбестен киргизбейбиз деп шектенген учурларында пикир келишпестик болушу мүмкүн. Ал боюнча маалыматыбыз бар, ал боюнча кызматкерлерди жана активисттерди эскертип кеткенбиз. Бул боюнча жумуш алып барылат. Экинчиден пропусктар боюнча жарандарыбыз туура айтат, пропусктар боюнча эң негизги көйгөй болчу. Бүгүнкү күнү бул көйгөй, бул маселе басындады, себеби бир топ маселесин чечтик. Жогоруда айткандай, алгачта айтып кеттим, пропуск маселеси эң оор маселе болчу биринчи күндөрдөн баштап. Себеби тартип чакырууда, пропусттук режимди көзөмөлгө алууда сөз гана ар бир жарандан айрыкча автоунааларына пропусктарды талап кыла баштадык. Пропуск алуу үчүн чынын айтканда 17 миңден ашуу жаран кайрылды. Бул арыздарды биз комиссия түзүп, комиссиянын курамы негизинде ыкчам, ылдам, бат убакыт ичинде кароого тапшырма берип, мүмкүн болушунча эң негизги пропуск ала турган бул элдин калың катмарлары жана кесиптери деп аныктап аларга бердик. Бул биринчи ирет сөз гана жер жерлерде мамлекеттик администрация кызматкерлери, анда дагы тиешелүү гана, эң маанилүү гана иш алып бараткан кызматкерлер. Андан сырткары медициналык кызматкерлерине толук берилди. Андан сырткары дары дармек ташыган мекемелерге, уюмдарга, фирмаларга, азык түлүк оокат ташыган фирмаларга, уюмдарга ошол сыяктуу категориясына жараша, элдин бүгүнкү күндө талабына жараша биз бүт баарына бергенге аракет кылдык. Ооба, азыркы мезгилде негизги пропуск ала турган керектүү болгон элге кызмат, социалдык кызмат кылган уюмдар, мекемелер алды. Кээ бир учурларда азыр жарандар келип атат. Алыскы айылдарда бизде тамак аш азайып атат. Уруксат бериңиздер, бир лабо, бир тико, бир матис менен
ошол айылга биз базардан соода түйүнүн оокат кылып айылга таратылды. Ал аларды карап атабыз. Бүгүнкү күндө грузовой жүк ташуучу, оор ташуучу автоунаа лабо ким оокат ташып элге камсыкканса бирөөсүнө да жок деген жокпуз. Бүт барына берип атабыз. Жарандар кээ бир учурларда блокпостко келгенде пропуск сураганда гана эстеп атат ошо маселени. Ошон үчүн урматтуу тургундарыбыз, да билет кайрылып кетем. Эгер ошондой маселе болсо, чындап эле мына айыл өкмөтү, жергиликтүү бийлик менен кеңешип, ар бир айылдан канча гана машина катпасы барыңыздар келе бербестен, бир эки жүк ташуучу автоунааны белгилеп, бекемдеп, ошол боюнча өзүңөр чечим чыгарган болсоңор, жибериңиздер, пропуск берип, колдоп, жардам берип, тамак ашыңарды өткөрүп коюнга биз даярбыз. Эл пост унаасын токтотуп кирип чыгып атат деген Назира Мамытованын сурусуна. Назира Мамытова, урматтуу Назира Мамытова, ооба, ушундай маселе бар. Пропусктук режим болгон кийин сөз гана биз автоунааларга мен жогоруда айткандай маанилүүлүгү жагынан, элге көрсөткөн кызматы жагынан керектүүлүү деп комиссиянын чечими менен пропуск берип атабыз. Кээ бир учурларда кээ бир жарандар тууганыма кирип чыгам, конокко барып келишим керек деген учурларды биз суранып жарандардын айтабыз. Мүмкүн болсо жеке маселеңерди, тууган туушкандар менен каттамдарды, же болбосо кандайдыр жеке өзүңөрдүн маселеңер менен чыккан учурларды кыскарткыла, токтоткула. Биз автоунааны бир гана үй бүлөлүк маселе эмес, жалпы элдин көйгөйлөрүн чечкен учурлардагы жүк ташуучу унаа, дары дармек ташуучу, балким күйүүчү май зат ташуучу, ошол сыяктуу машиналарга жана алыскы аймактарга оокат ташуучу жөө өткөн жарандарга жөө өткөн унаасын таштап коюп жөө өткөн жарандар боюнча бүгүнкү күндө эч кандай маселе жок. Мүмкүн болушунча бүт блокпосттордо болгон эле өздүгүнө аныктаган документтер болсо жарандар өтө берет. Рахмат. Сузактын акимине Айша Атабаева деген жарандан Сузак районунун борборундагы балдар бакчасын обсервация кылганы башкаларга кооптуулук жаратпайбы деген суроо. Аны менен катар эле Тилайым Сайдакматовадан ундар керектүү, азык түлүктүн баасы кымбаттабайт, көп албагыла дешти эле, азыр баары кымбаттап кетти го. Аны менен катар Максат Чейинбековдон суроо. Коронавирус Сузак району ачак болуп калды. Айыл өкмөттөр менен сүйлөшүп, Жалал Абад шаарынан азык түлүктөрдү айылдагы дүкөндөргө ташып, элдин массалык шаарга келишин токтотууга эмнеге аким тарабынан аракеттер көрүлбөй жатат? Айыл өкмөттөр айылдык кеңештин депутаттары менен жолугушуп, аталган илдетти жайылтпоо үчүн айыл өкмөттөрүнөн акча бөлдүрүп, элдин өзүнө жардам берүүгө мүмкүнчүлүк барбы дейт. Биринчиден Максат Жээнбеков айтып коеюн, бүгүнкү күндө баардык учурлар колго алынган. Жер жерлерде айыл өкмөттөр өзү акчалуу инсандарды таап, ошолор аркылуу акчасын оборотко койдуруп, магазиндерде обеспечтери болуп атат. Ал эми постко келип аткан адамдар өзүнүн жеке иши менен да келип алып, ар түрлүү продукцияга келдим деген маселе коюп атышы мүмкүн. Бирок бүгүн айыл өкмөттөрү менен мэрлери менен тыгыз иштешип, баардык маселе жеринде эле чечилип атат. Маселе жок, эч бир жерде продукта жетпей калып, ачка калдым деген жаран жок. Кудайга шүгүр, баардык магазиндерибизде продукта жетиштүү эле. Бүгүн мына өлкө премьер министрдин тарабынан берилип аткан 471 тонна ун келе турган болсо, элибиз дагыйла күнгө унга запас жетет. Анан эми андан сырткары жанагы неме боюнча айтылып калды? Обсервация боюнча. Обсервация боюнча. Да, обсервация бизге Минздравтан өкмөттүн токтомдору менен обсервация уюштуруу боюнча чечимдер келген. Бир обсервация 36 лицейде уюштурулган, ал жерде 50 место алып, ал эми экинчи обсервация Шумкар садигинде уюштурулду, ал 40 место алып. Обсервация эч кандай коркунуч жок, ал жерде жатып чыгып, обсервацияда кабыланып бүткөндөн кийин дезинфекция кылып коебуз, калган учурларда өзүнүн ишин кыла берет. Бул оору убактылуу гана, аны дезинфекциялоо менен ал ишканалардын баарын өзүнүн угунда иштетебиз кийин. Рахмат. Бул жерде комендантка мүмкүн сизгедир аким. Насиридин Ахуновтан суроо. Малжандыктарын жайлоого алып баруу үчүн блокпостторго атайын ветврачтардан справка керекпи? Эмне себептен дейт? Аны менен катар эле ушул эле маселеге байланыштуу Абдыманап Дыйканов деген жараныбыздан суроо келиптир. Сузак районунун ылдыйкы зонасынан жогорку зонага жайлоого малдарды айдоого тоскоолдуктар жаралып жатыптыр. Себеби ылдыйкы зонадагы айыл өкмөттөрдөн оору катталды деп элди каршы чыгып жатышат деп айтышууда. Ушул маселени көзөмөлгө алып койсоңуздар деген суроо экен. Эми бул маселе боюнча биздин айыл чарба департаменти иштеп жатат, андан сырткары ветеринарлык башкаруу кызматы иштеп жатат. Ал жерлерде ошолор аркылуу кайрылып,
малдарыңыздар дайдасаңыздар болот. Мына бүгүн Жеңишбек Мамайюсуфович айтып аткандай, 1-2 малды жүктөп алып портер менен кыдырыштын кереги жок. Андан көрө малдарды айыл-айыл жерден топтоп илгеркидей көп санда айдап өтсөңүздөр эч кандай тоскоолдук жок. Ошондуктан бул мен айткан адистерге кайрылып чечсеңиздер болот. Бул маселе чечилген. Жеңиш мырза, сизге WhatsApp'тан келген суроо экен. Сузак районуна караштуу Кызыл Туу айыл өкмөтүнө караштуу Талабулак айылынын номер 70-чи үйдүн жашоочусу Бекташ Курбаналиев тамак ашыбыз жок, кыйналып жатабыз. Гуманитардык жардамдар келгенде бизге жеткен жок дейт. Бул сизге айланыш. Ошону менен катар эле комендантка суроо. Күгарт айыл өкмөтүндө Комсомол айылынын башына пост ачкан, бирок бир милиция жок. Коронавирус чыккан айылдардан мал жандыктар тоого жайлоого малчылар жалган справка менен алып кетип жатышат. Ушуга көзөмөл болобу дейт. Эми мына Бекташева боюнча мен көзөмөлгө алайын. Азыр айылып алдым. Анан сиздерге айта турган нерсе, келе жаткан гуманитардык жардамдан ушундай чындыгында кыйналып аткан үй бүлөлөргө берилет. Анан эми мал жандыктар боюнча урматтуу Сузак районунун тургундары, чындыгында мал бүгүн ооруну алып жүрүүчү жан жаныбарга кирбейт. Ошондуктан малдан оору жукпайт. Ошондуктан бул боюнча коопсуздануунун кереги жок. Бирок биз мал айдаган адамдарды дагы өзүңөрдүн санын азайтып 1-2 гана мал айдагыла деп атабыз. Анан мына массалык түрдө жанагындай анализ алабыз деп атат. Эгер массалык түрдө анализ алына турган болсо, биринчи кезекте мал айдаган адамдарды анализин алдырып, анан жогору жакка кайтартабыз деген ойдо отурабыз. Пост боюнча айтып кетсем, Жалал Абад шаарында жана Сузак району боюнча бизде белгиленген негизги иштеген блокпосттор, санитардык постторубуз бар. Жогоруда урматтуу жараныбыз айткандай, пост бул биринчиден ошол жердеги жарандардын, тургундардын ушул оорудан сактануу иретинде, башка сырттан келген жарандарды жуктурбоо максатында булар шектенүү иретинде коюлган блокпост. Бул постту биз кызматкерлерди жиберип, жергиликтүү бийлик менен өткөн кеткен жарандарга түшүндүрүү иштери жүргүзөбүз. Бул сутка бою тура турган блокпост эмес, бул ошол мезгилдүү пост. Айрыкча күндүзү турат, бирок кечки мезгилде комендант саат киргенде сөз кылган бул посттор алынып, бул жерден жарандар жана кызматкерлер кетиш керек. Рахмат. Жакутбек Эшинкуловтан суроо экен, мен ойлойм сизге аким. Айылдарга көчмө банк ачыш керек. Эл айлыгын эртең 10-апрелден пенсияларын ала албай Россиядан келген которууларды алыш керек. Айыл өкмөттөргө график түзүп ачсын. Азык-түлүк дүкөндөрү бошоду. Камсыз кылуу начар. Социалдык камсыздоо министрлигинен берилүүчү жардамдар качан келет дейт. Мына ушундай эле суроону элдарга азык-түлүк алып келүү маселесин, банктардан акча алуу маселесин так чечип бериңиздер. Ушундай оор кырдаалда эл үчүн күн түн дебей иштеп жатканыңыздарды биз көрүп турабыз. Аллахым сиздерге күч кубат берсин деп Мирван Жуманазаровдан келиптир. Жооп берип койсоңуз. Негизи туура айтып атат, банктар иштеп жатат, бирок мына Октябрскийде бир топ күндөн бери проблема болду эле. Ал жерде бүгүнкү күнү РСК банкы, Компаньон банкы, анан Айыл банктын өзүнүн филиалдары иштеп жатат. Бүгүн элдерге түшүндүрүү иштерин жүргүзүп баштадык. Элдин баардыгы эртең менен келип гана алабыз деп проблема болуп атат. А так түштөн кийин банктар пустойло болуп атат. Ошондуктан элдерге айтып атабыз, жеткирип атабыз. Түштөн кийин болсо, көбүрөөктөр түштөн кийин келсе банктар проблема жок. Ал эми ар жерлерге банктардын филиалын кылалы деп атабыз. Ал эми продукт да жер жерлерде чынында азайып кеткен болсо, магазиндер айыл өкмөттөрү кайрылса, айыл өкмөттөр ошол бөлүнгөн машина аркылуу жеткирип бергенге даяр. Рахмат. Бул жерде дагы бир жараныбыздан келиптир. Уважаемый комендант, наша фирма занимается перевозкой лекарств и медикаментов. Развозим по республике, можем ли мы взять пропуск здесь? Как я выше перечислял, та категория профессий, те лица, которые занимаются непосредственным оказанием социальных услуг населению, у нас на блокпостах и каких-либо постах проходят бесконтрольно, беспрепятственно. Тем более наши граждане, которые занимаются непосредственной извозкой, перевозкой, доставкой лекарственных препаратов, они в этой категории лиц, поэтому не только провести, не только пройти через блокпост, мы рекомендуем. Есть какие-то потребности, нужды области есть, то незамедлительно эти ваши мероприятия нужно будет проводить. Мы эти мероприятия будем всячески поддерживать. Кроме этого, я бы хотел заметить, что на территории города Джалал-Абад на данный момент функционирует
свыше 35 фирм и организаций, которые занимаются доставкой и обеспечением аптек медикаментами и медицинскими препаратами. Поэтому, уважаемые граждане, те лица, которые и фирма занимаются доставкой обеспечением медицинских препаратов и лекарств, Джалалабадскую область, в том числе и город Джалалабад и Исакский район, могут приезжать и проезжать блокпосты беспрепятственно. Рахмат. Бұл жерде ақырқы сұрауыз болсын, уақыт шенелі болчу, уақыт таяғына шығып қалды. Милицияның ардақты есалудағы полковнигі Толик Байтураевтан сұрау. Сузақ районына қарашту Атабеков айылдық кенешінің депутаттары ұчырдағы оғыр қырдалға жараша, жергілікті бюджетті қабыл алып, бекітіп елге жардам көрсетпе, емне ғылып жүршет. Ұшыл бойынша сіздер тараптан қандай іс-шаралар көрілді дейді? Ухпай қалдыңыз, ұқшайды. Байтураев деген милицияның ардақты есалудағы полковнигінің сұрау. Сузақ районына қарашту Атабеков айылдық кенешінің депутаттары. Учырдағы оғыр қырдалға жараша жергілікті бюджетті. Түшіндіңіз де? Түшіндім. Ұрматты ақсақал тура айтып отырсыз. Бұға чейін біз бір топ жол әрекет қылдық. Айыл үкіметтердің ортасында, депутаттардың ортасында бір топ оғыр мәселе болып отырған. Мына мен әзірде айыл кенешінің төрағасымен сөйлестім. Бүгін ертең ошол бюджетті жауап береміз деп отырсыз. Бирок биз булар бюджеттин жаап отурууга караган жокпуз. Өзү мыйзам боюнча эгер бюджетти айылдык кеңеш бекитпей турган болсо, 12-ден 1 бөлүгүнүн негизинде иштетүү бергенге шарт бар. Ошондуктан бүгүнкү күндө айыл өкмөт өзүнүн ишин аткарып жатат. Урматтуу Аленович, сизге дагы суроо келиптир. Здравствуйте, меня зовут Лена. Мой вопрос о Акиму Сузакского района. Мои родственники живут в Сузаке. И как мы знаем, местная власть не вела работу с населением по предупреждению и распространению коронавируса. Не обеспечили продовольствием. Почему вы решаете все отчетами? Нет, мен сөзүм башында айтып кетпедим. Эч кандай коронавирус боюнча маселе түшүндүрүштөр жүргүзүлгөн. Жындыгында бир маселени гана эске албапбыз. Бул тур фирмалар аркылуу гана Саудовская Аравияга без контролуна өзүнүн акча каражаттары менен келип аткандар гана алып келип калды. Ал учурдан башка учурлардын баардыгында бизде январь айынан баштап республиканын штабы аркылуу коронавируска каршы штабтар уюштурулган. Ал жерде эскертмелер берилген. Бирок Саудовская Аравияга барган мамлекет биздин жарандарыбыз ал жерде Саудовская Аравия мезгил ошол умрага барган мезгилде ал жерде оору катталбагандыктан ал жерге барып келип калышкан. Ошонун негизинде кичине оору катталып калды. Ал эми продукты боюнча эч кандай маселе жок. Бүгүн азыр барсаңыздар деле Сузактын баардык жерлеринде магазиндерде толло ун первый необходимый продуктылар менен 100% обеспечение бар. Рахмат. Эфир соңына чыгып баратат, андыктан сиздерге эркин микрофон, элге кайрылуңуздар болсо айтып атсаңыздар болот. Жеңиш мырза, сизде сөз. Урматтуу биздин жарандар, урматтуу тургундар, өзүңүздөр бүгүн байкагандай алгач мен да бир нече ирет айтканмын. Бүгүнкү күнү Жалабад шаары жана Сузак район боюнча комендатура жергиликтүү бийлик менен тыгыз байланышта иш алып баратабыз. Тиешелүү социалдык бүт маселени жергиликтүү бийлик, айыл өкмөтү, айыл башчылары, аким баш болуп чогуу чечип атабыз. Кандайдыр маселелер болсо, сиздер биздин түздөн түз байланыш уюлдук телефондорго кайрылыңыздар. Ишмердүүлүк боюнча, жумуш тартиби боюнча, камсыздоо боюнча, пропусттар боюнча биз бүт баары сиздердин маселеңизди чечүүгө даярбыз. Жалпысынан негизги максатыбыз элдин арасында аманчылыкты, бейпиликти сактоо, тартипти орнотуу. Ошол эле мезгилде элдин эң негизги салмачылыгын каалайбыз. Рахмат, Эрмекбай Аленович. Урматтуу Сузак районунун тургундары, чындыгында маселе мына комендантыбыз айткандай көп негизги маселелерди иштериңиздерди токтотуп, бир 15 апрелге чейин тынч үйүңүздөрдө отуруп берсеңиздер, биз основной очагдарды жаба ала турган болсок, анан мурдагы өзүңүздөр каалаган жашоону алып келгенге даярбыз. Ошондуктан кимде кимге зарылчылык жок болсо, айрыкча өзүнүн кызыкчылыгы менен иш бара турган жерлердин баарын барбай турсаңыздар, ал эми башка маселелер боюнча, айыл чарбасы боюнча, техникаларыңыздар боюнча, айыл чарба техникаларыңыздар боюнча, жер семиргичтер, азык түлүктөр боюнча менин оюмча WhatsApp эфирде жазып турса керек, ошого кайрылсаңыздар, мен момент жооп бере албай калсам дагы, иш менен жүрсөм дагы, кечи түнү менен ошол сиздер берген суроого жооп бергенге даярмын. Анча мынча кыйналып аткан үй бүлөлөр болсо, чындыгында ушундай оор маселе болуп туруп аткан болсо, WhatsAppка таштасаңыздар, жер жеринде адресиңиздерди жазып койсоңуздар, биз аларга жеткирип, айыл өкмөттөр менен биргеликте жардам бергенге даярбыз.
Маалымат бергениңиздер үчүн терең ыраазычылык. Эскерте кетсек, урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн Жалал Абад облустук медиа борборунун түз эфириндеги онлайн брифингде Жалал Абад облусунун Жалал Абад шаарынын жана Сузак районунун коменданты, милициянын полковниги Жеңиш Жоробеков жана ошондой эле Сузак районунун акими Эрмекбай Умушевтар жооп берди. Саламатта туруңуздар.